Шайлоого даярданып атат, дагы башка деп. Мен дагы бир жолу айтып коеюн силерге. Сизге Алла ыраазы. Мага эч кандай шайлоонун кереги жок. Мен депутаттыкка да койбоймун, президенттикке да койбоймун. Так? Мен ушу президентибиздин койгон тапшырманы аткаруунун үстүндө иштеп атам. Азырынча биздин ошол президентибиз бизге тапшырманы коюп атабы, биз аткарып атабыз. Аткарбаган мамлекеттик чиновниктердин баардыгын жоопко тартабыз. Менин милдетим ошол. Менин милдетим ошол. Эгерде мен буларды жоопко тартпай турган болсом, анда буларга кошулушуп алып, мен дагы мамлекеттин жанагы бюджетин жок кылышым керек. Андай болбойт. Задержите. Задержите давайте. Все. Там расследование объективно жүргүзүп туруп, баардыгын жоопко тарткыла. Мамлекеттин акчасын, бюджеттин акчасын бир сомун корото турган болсоңор, жооп бересиңер. Дагы бир нече чиновниктер камакка алынды. Бүгүн, 16-июлда, Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Бишкек шаарынын Новопавловка айылына барды. Маалым болгондой, жергиликтүү жашоочулар тарабынан аймакта салынган сейил багынын курулушу сапатсыз бүткөнүн, бөлүнгөн каражат максатсыз пайдаланылгандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Камчыбек Ташиев аталган маселе боюнча жеринде таанышты. Сиздер ушул баягы социалдык сеттер аркылуу маалымат берген экенсиздер. Ушул жерде парк курулуп атат, ушул парктын акыбалы чатак болуп атат депчи. Ошону кайрылган адам барбы бул жерде? Ким кайрылды эле? Я. Келбедиби? Ошо кайрылганыңар боюнча биз иш жүргүзүп, текшерүүлөр жүргүзүлүп, мына шаардын мэрин атай алып келдим ушул боюнча. Себеби дегенде мындай жерлер өтө көбөйүп кетти. Баардык эле жерлерде ушинтип мамлекеттен акчаны бөлдүрүп алып, анан ошо бөлдүрүп алган акчалар иштелбей, же акча жок, же иш жок, бүт жерде ушундай болуп кетти. Ошондуктан ушул нерселерди кескин түрдө азайтуу боюнча урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин тапшырмасы бар. Ошонун негизинде азыр баардык жерлерде мына мен өзүм чыгып текшергенге мажбур болуп атам да, мажбур болуп атам. Мен деле башка жумуштарым көп, бирок ушул эл кайрылып атат, элдин кайрылуусу, элдин ою деп келип карап атабыз. Ушул боюнча ушул жерде аткарган, паркты аткарган жанагы айыл өкмөттүн башчысы ким ошол Новопавловка? Рымбеков Элдияр. Сиз, э? Ошол. Фамилияңыз ким? Райымкулов. Райымкулов. Райымкуловсуз, э, атыңыз? Ошо маалда сиз башчысы болгонсуз, э? МТУ начальниги ошол. МТУ начальниги болчусуң. Так, тендер өткөздүңөр беле? Так, канча суммага? 24-жылы июнь айында тендер бердик. Июль айында ачылды, 29 миллионго уттук. Дополнительный? Дополнительный 3 миллионго жакын дополнительный болду. Могу жана ограждениялары, анан кийин тетил жакта жана бетонный стойкасы, ар бир переулокко жана цептер каралып кетти ошолорго. Кыска айтканда, мына мага жазылган боюнча 31 910 840 сом экен, то есть 32 миллион экен, э, 32 миллион экен. 32 миллион иш жасалдыбы ушул жерде, жасалбадыбы? Жасалды, буюрса. Ошондон бери эле ушул жерде жүрөбүз канча. Жана күтүлбөгөн жагдайларда көп учурлар катталып калды. Бул жерди казып, топурак төгүп атканда алдында мусорлор чыкты. Белгилүү болгондой, 2024-жылдын июль айында Новопавловка аймактык башкармалыгы тарабынан Фрунзе көчөсүндөгү узундугу 800 метр болгон сейил бакты көрктөндүрүү боюнча 29 миллион сомдон ашык суммага тендер өткөрүлгөнү аныкталган. Курулушту «Адмирал Строй» ЖЧКсы аткарган. Кошумча 2 800 000 сомдук иштерди эске алуу менен көрктөндүрүүнүн жалпы наркы дээрлик 32 миллион сомду түзгөн. Бирок көрктөндүрүү боюнча иш жүзүндө иштер толук аткарылган эмес. Строитель ким? Сизби? Так, эмне үчүн убагында аткарбады? Убагында бүткөн. Убагында бүтүп тапшырдыңар? Ооба. Жок, азыр дагы неме, ноябрга чейин убактысы бар да. Гарантийный. Гарантийный. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Ноябрга чейин убактыңыз? Ооба. Мына элдердин монтип сүрөттөр тартып, монтип чыгаргандар чынбы же жалганбы, же элдер ойлоп эле таап чыгарыштыбы? Олордун баардыгы, олор ушу силердин жерлериңерби? Мына ол жердеги сүрөттөрдү алып, мектептин алдындагы жерде, бул жерде. Канча сотук жер бул жер или канча гектар? 1 гектар, 10 соток, 10 соток. 1 гектар 10 соток. Так, 1 гектар 10 сотокко 32 миллион акча бөлүнгөн, туурабы? Жок, 32 эмес, 29 болуш керек эле. 32 миллион экен дополнительный. Дополнительный менен, ооба. И 32 миллион экен. 32 миллиондун канчасы акчасы иштелди азыр? Канчасын алдың? Полный сумманы. Полный сумманы алдыңар? Акты. Бирок иштерди бүтүрө элексиң. Жок, бүткөн, бүтүп, актын жаап. Так, булар боюнча эмне болуп атат? Жолдоштор ага, иш бүтө элегинде эле акт приемка жасап коюшкан былтыр эле, ноябрь айында. Бул жерде жана система полив иштеген эмес. Кылынган жумуштун баардыгы. То есть жумуш бүтпөй туруп эле акт приемканы жасап, өткүзүп жиберишкен. Анан кийин мына элдер реакция кылгандан кийин, элдер реакция кылып, биз келип текшере баштагандан кийин кайрадан иштей башташты, туурабы? Кайра иштей башташты. Кайра Бир жума мурун сугарып, кайрадан топурак төгүп, булар өстүрө башташты. Эгерде ушуну карабай койгондо, ушул бойдон калып кетмек. Так точно, сизде мына сүрөттөр бар, жолдоштор ага. Эме. Ленин райондук администрациясынын жетекчилиги тарабынан тийиштүү көзөмөл жок болгондуктан, подрядчы максималдуу пайда алуу үчүн иштерди сапатсыз жана толук көлөмдө аяктаган эмес. Аудитордук текшерүү 5 200 000 сомдук зыян келтирилгенин аныктаган. Дагы бир жолу айтып коеюн: мамлекеттин бюджетин, айыл өкмөттөрдүн, жергиликтүү бийлик органдарынын бюджетин алып, жумуштарды аткарбай, жасабай койгон адамдардын баардыгын жоопко тартабыз. Уктуңарбы? Жоопко тартыласың. Азыр ушул 32 миллиондун баардыгын бир сыйрадан текшерип чыккыла, макулбу? 32 миллиондун баарын текшерип чыккыла. Эгерде кайсыл бир жеринде ошол жумуштар аткарылбай калса же туура эмес аткарыла турган болсо, сразу привлечь к ответственности. Жарайт. Эч кимди аямай жок, уктуңарбы? Мамлекеттин акчасын, бюджеттин акчасын бир сомун корото турган болсоңор, жооп бересиңер. Президентибиздин айтканын уктуңарбы? Эмне деп айтты? Эмне деп айтты президент? Уккан болсоң, эмне деп айтты? Эмне деп айтты президент? Мамлекеттин акчасын сарамдуу пайдаланганга деп. Дагы эмне деп айтты? Эгерде кимде ким туура эмес пайдаланган болсо, жоопкерчиликке тартылат. Дагы эмне деп айтты ошол жерде? Көрдүңүзбү? Айыл өкмөттүн башчысы катары сен президенттин кайрылуусун дагы жакшылап караган эмессиң. Президентибиз айтып атат: эгерде мамлекеттин акчаларын туура эмес пайдалансаңар, жеп кое турган болсоңор, элдин пайдасын жумшабай турган болсоңор, биз ошону таап чыгабыз дагы, биринчиден, 10 эседен кылып кайтарасыңар, экинчиден, түрмөгө турасыңар деп атат. Уктуңарбы ошону? Жооптуу адамдардын мындай мамилесинин натыйжасында сейилбак кейиштүү абалда. Башкача айтканда, 32 миллион сом чукул каражат текке кеткен. Ал эми сейилбактын абалы кароосуз калган. Анын жыйынтыгында УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев Новопавловка аймактык башкармалыгынын жетекчисинин орун басары, Адмирал Строй ЖЧКсынын бир мүчөсүн жана директорун, ошондой эле Ленин райондук администрациясынын технадзорун камакка алууну тапшырды. Всех арестуйте, те, которые там не исполнили, начиная айыл өкмөтү, исполнители и технадзоры. Жарайт. Арестовать. Жарайт, жолдоштор. Алып кеткиле. Урматтуу эл журт, мындай, буларды алып кете бергиле, булар менен сүйлөшөбүз. Задержите, задержите, давайте. Все, там расследование объективно жүргүзүп туруп, баардыгын жоопко тарткыла. Урматтуу эл журт, мындай, силердин мына биздин элибиздин кайрылгандыгы бизге пайда болуп атат да. Элдер кайрылып атат, журналисттер кайрылып атат. Журналисттердин, элдин айткандары баардыгы бизге келип түшүп атат могу папкагачы. Биз кайрылганыңарды окуп, карап чыгып, анализдеп, анан кийин чынында эле ошо айтканыңар туура болуп чыгып аткан болсо, биз ага карата чара көрөбүз. Мамлекеттик органдар, мамлекеттик ишмерлер, баардык чиновниктер элдин талабын аткарууга милдеттүү. Бул президентибиздин биздин алдыбызга койгон тапшырмасы. Мен бул жерде жөн эле келип, бирөөгө көрүнөйүн деп жүргөн жерим жок. Ошо президентибиздин тапшырмасын аткарайын деп жүрөм. Анан кийин кээ бирлер чыгып айтып атат, тиги кечээ күнү эле бир жанагы сайттардан чыгып айтып атышат, тигил шайлоого даярданып атат, дагы башка деп. Мен дагы бир жолу айтып коеюн силерге: Сизге Алла ыраазы. Мага эч кандай шайлоонун кереги жок. Мен депутаттыкка да койбоймун, президенттикке да койбоймун. Так, мен ушу президентибиздин койгон тапшырманы аткаруунун үстүндө иштеп атам. Азырынча биздин ошол президентибиз бизге тапшырманы коюп атабы, биз аткарып атабыз. Аткарбаган мамлекеттик чиновниктердин баардыгын жоопко тартабыз. Менин милдетим ошол, менин милдетим ошол. Эгерде мен буларды жоопко тартпай турган болсом, анда буларга кошулушуп алып, мен дагы мамлекеттин жанагы бюджетин жок кылышым керек. Андай болбойт. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом, атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды, эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын «апа» деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер, кыргыз элим, кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк, врачтар үмүт берип жатат, операциядан кийин баланын развитиясы өсүп, сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер, 5 сом, 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Бизден кайтпаса дагы, Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Биздин реквизит номерлердин баардыгы өзүмө караштуу, 0333 Зинат Э деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим, жардам бериңиздер. Макулбу? Анан кийин арыз муңуңарды, кыйналган нерсеңердин баардыгын азыр мен топтоп алам, кагазыңарды анализдеп чыгам, макулбу? Кыдыршаевич, ишиңизге ийгилик. Ал бергиле арыз. Алтын элдин атынан сизге ишиңизге ийгилик каалап коелу. Бизде ушу эң чоң көйгөй жаратып келген бизде азыр моногу профсоюз жолу да. Ооба, бул эми президенттин алдында иш башкармалык эмесине өтүп кеткен деди да. Азыр эми ушундан биз толук маалымат ала албай жатабыз. Азыр мындай, жолдор Ушуга бир боюнча жооп көрүп берип атасыздар, жолдор боюнча мына акыркы 2-3 жылдан бери укмуш чоң акчаларды ушу жолдорго жумшап атабыз. Себеби ушул убакка чейин жолдордун баардыгы каралбай калган. Мэриянын ичинде эле, мына мэрияда эле канчалаган жолдор азыр оңдолуп атат, көрүп атасыңар өзүңөр. Муну калп айтыштын кереги жок. Бирок азыр ушу окраинада жолдорго да чыгабыз, чеке чеке жолдордо. Мына шаардын мэри турат, мунун планында бар, иш планында да, иш планында бар ушундай. Мына силер эми быйыл эле өттүңөр да эмеге, жанагы АТРдын негизинде быйыл эле мэрияга өттүңөр. Эми силердин көчөңөрдү карайбыз, жолдоруңарды карайбыз, так, жана башка жерлериңерди карайбыз. Мунун баардыгын уже мына шаардын мэринин милдети жана бул карайт, макулбу? Анан баары бир күндө жасалып кетпейт, буга дагы карап тургула, сабыр кылып тургула. Баягы не деп коет, очередь очередь менен жасалат. Бүгүн бир бул жол жасалат, эртең тиги жол жасалат, анан кийинки жол жасалат, ошондой болуп кетет. Сиздин өзүңүзгө жеринен деп бүгүн Кудай ушул күндү кут кылды. Иши сизге кубат берсин, сүйүнүп атабыз. Анан элдин атынан мен дагы бир биздин ушу Ленин районунун акимине, мэр Айбек Жанышбековичке мен ыраазычылык билдирип коем. Действительно иштешип атат, ачык эле мына көйгөйүбүздү угуп атат. Мына мен жүгүрүп Мен тазалыктар жакшы иштебей атат. Анан мисалы грубый жооп берет, анан вообще тазалык жок. Бир секундту бөлсөңүз, балдар ойногон жерди көрсөңүз, сынган бардак, эч ким шыпырбайт. Анан начальникке келдим. Биринчи күнү келсем, жолгуча менен сакалчандардан чыгат баардык нерсе дейт. Эмнеге грубый жооп берет? Вообще ичет тазалыктагылар. Анан вообще сизди келет деп бүгүн эле суу сээп тазалап кой, башка убакта эч тазаланбайт. Нерсе эми андай. Тазаламайт. Жүрүңүз, көрсөтөйүн. Эми мындай дең, эми Ойногон балдар ойногон мындай жерди мындай көрөйүн. нерселер дагы бар. Эми муну мына мэр мына апа Жүрүңүз, мындай көрсөтөйүн. Отуруңуз. Мындай нерселер дагы бар. Мына мэр укту, Айбек Жанышбекович муну угуп атат. Эми чын айтканда, мен ар бир спорт площадканы карап чыкканга мүмкүнчүлүгүм жок, убактым жок да. Муну мына мэрибиз карайт, Айбек Жанышбекович карайт. Ошого Сизди бөлүнүп укту, мына көрсөтөм. укту. Кудай кааласа, жардам берет. Ал жерлердин баарын карап коюңуздар, чечкиле. Майли, карап. Макул, жакшы калыңыздар эми. Мен ушу Новопавловкада аксакалдар кеңешинин төрагасы, кеңешбек айтып кетейин. Бул жерде бизде бир чоң проблема бар да. 11 гектар жерибиз бар болчу. Мына ушуну 12-жылы жанагы не производственный ТИГУ деген, который которо коюп бизди, Сокулуктун администрациясы. Анан ал жерди өздөрүнүн адамдары аркылуу сатууга берген да. Биз саттырбай, мектеп, бала бакча, стадион, поликлиника курабыз деп, ал жерди ушул күнгө чейин бербей келдик. Үч жолу планга кирди. Сооронбай Жээнбеков президент болгондо киргизди 18-жылы. Анын дагы алып келип туруп, мына эки мектептин спорт площадкасын алып келип туруп тыкты, тиякты алып киргизбей коюшту да. Анан ал болуптур дедик, ага да макул болдук. Анан 23-жылы Канат Жумагазиев губернатор болуп келген, Чүйдө болуп чыкты анда. Ал киши. Дагы планга киргиздирдик, мектеп салабыз, бала бакча тигүү деп туруп. Анан шаарга кирип кеткенден кийин тияктан биз чыгып, шаар курат деди. Шаарда бул киши планга киргизген, бул дагы азыр немеден чыгып кетти. Жок, азыр бир. Анан ошол 11 гектарыбыз кыскарып кетти. Мен ошо негизгисин айттым. Мындай кылыңыз эми, мындай кылабыз, караңыз дагы, мени угуп туруңуз. Мен сиздин эмеңиздин, сөзүңүздүн төркүнүн түшүндүм. Ооба, бул жерге мектеп керек экен, туурабы? Мектеп керек экен, мына мектеп керек экен бул жерге. Анан ошо мектеп салына турган жериңер бар экен, туурабы? Мына мектеп проблемасы Бишкекте ичинде өтө эме олуттуу да, өтө олуттуу, өтө олуттуу. Мектеп деген өтө жетишпей, адамдар көбөйүп, жер жерлерден баягы адамдар көчүп келе берип, азыр мына шаарыбыз 2 миллионго чыгып калды. Мен ушул шаарда иштеген маалда бир 700 000 тегерегинде эл бар эле. Ошо Ленинский районунда аким, зам аким, анан первый зам аким болуп иштегем мен дагычы убагында. Ошон үчүн азыр эми бул проблеманы чечиш үчүн биз кайра эле шаардын мэрине кайрылабыз. Уктуңуз э? Ушуну давай эмеңизге киргизиңиз, иш планыңызга киргизиңиз. Новопавловка киргенден кийин сиздин ичиңизге хотя бы ушу мектебин куруп берейинчи. Жер бар, даяр. Жер бар экен мына. Сиз обещание бересизби? Жок, бул жылы төрт мектеп куруп атабыз, анан 16 бала бакча. Бул жылы жетишпей калабыз, эндиги жылкы карайбыз. Колуңузду берип коюңуз. Бул алышканбыз. Кечээ эле айткам. Бул мен Жолдоштор, бияка, жолдоштор. Эртең сөз. Белгилей кетсек, Новопавловка айылындагы жолугушууга Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев, вице мэрлер, айыл аймактын башчылары жана жашоочулар катышты. Нурзада Сыдыкова, Кудайкалыс Омуралиев, «Регион», Бишкек.